Sen ölgönçe Айкөлüm, men ölsem çumuruntan. Günde жүзмө ал келемен, күмбөзүмдү сагаалап. Алгач иш-чара областагы Капар Медетбеков атындагы музыкалык драма театрынын актерлору тарабынан коюлган Семетейдин таласка кайтып келиши аттуу театралдаштыруу менен башталды. Мына ушул сүйүнчүн уккан кыргыздар Хан Манастын уулу Семетейди таласка кайтып келе жаткан жолун утурлап чуркашты. Кыргызга кут кучактап келген Семетейдин кайтып келиши кыргызга оомат бейпилдиктин кайтып келиши катары кабылданган. Иш-чаранын расмий бөлүгү Манас эпосы музейинде орун алды. Ага вице-премьер-министр Эльвира Сурабалдиева, маданият, маалымат, туризм министри Нуржигит Кадырбеков жана өкмөттүн Талас облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү катышып, жалпы кыргыз элин Манас күнү менен куттукташты. Манас өзүнчө бир сырды камтыган, сыйкыр кудурети бар. Манастын руху кыргызды кыйын кезеңдерден алып чыккан. Манас айтуу өнөрү кыргыз баласына гана таандык. Кыргызга гана аян катары келет. Муну феномен катары кабыл алышыбыз керекпиз. Манасыбыз кыргыз мамлекетинин калыптанышына, чыңдалышына жаратмандык ролду ойногон. Манас атанын азыркы урпактары баарыбыз аны кийинки жашообузга багыт катары кабыл алышыбыз керекпиз. Мындай саамалыктар кыргыз элинин улуулугун даңазалап, кыргызды кайра жаралууга алып бара турган мыкты жөрөлгө болуп эсептелет. Тамырыбызды тааныбасак, келечегибизди кантип курабыз, кантип болочок тагдырыбызды тариздейбиз. Ошон үчүн биздин рухубуздун туу чокусу Айтматов атабыз айткандай, бул Манас эпосы. Манас эпосунда ар кандай суроого жооп табасың. Мейли тышкы саясат болсун, ички саясат болсун, нарк болсун, насилие болсун, насаат болсун, тарбия болсун. Ошон үчүн мына бүгүн Манас күнүн жөн гана бирибизди куттуктайбыз деген куру сөз менен эмес, ушундай иш-чаралар менен кылышыбыз керек да. Бүгүнкү иш-чарага өлкөнүн 7 дубанынан 20дан ашык манасчылар чакырылган. Айтылуу дастанды улуу муундан баштап, орто жаш муундагы манасчылар дагы улап айтышты. Алар 24 саат бою тынымсыз эпоста орун алган окуяларды кезек-кезеги менен улап айтышмакчы. Ошо бардыгы тең эле бир сааттан айтканда эле бир 20 саатка барып калат экен. 20дан ашыгыраак манасчы келиптир. Уюштуруу деңгээли жакшы, биз аябай ыраазыбыз, сүйүнүп, толкунданып, кубанып отурабыз. Мен ушул бүгүнкү Манас эпосунун майрам күнүнө келгениме ушунчалык сүйүнүп, сыймыктанып турам. Менден уксаң жөндөбү, какандай менден уксаң мейребү, атаң. Байыртадан Айкөл Манас кыргыз элинин улут көрөнгөсү болуп келген. Калк башына күн түшсө, кыргызга сыноо келсе, Манас айтып, Манас угуп бабабыздын рухун атайы айтып келишкен. Демек Манасты айтып угуп, жергебизге даңазалап туруу кыргызга кут береке гана алып келет дейт манасчылар. Ошо элди шыктандырып, ойгондурганга, дем күч кубат бергенге бул жакшы нерсе. Манас атабыздын ошо күмбөзүнүн жанында турабыз. Бул жер ар бир кыргыз баласы үчүн ыйык, анан улук жер да. Анан ушул жерде Манас күнү өтүп атканы чоң жөрөлгө, чоң жакшылык. Анткени буга чейин борбордук калаада өтүп келген. Анан биринчи жолу ушу Манас атабыздын күмбөзүнүн жанында, Каролчокунун жанында болуп атат. Бул элибизге жакшы төргө десек болот. Ушу менен бир элибизге, жерибизге кут келсин, жакшылык келсин деген жакшы изги тилегибиз, ниетибиз бар. Эске салсак, Манас эпосын сактоо, изилдөө жана кеңири жайылтуу максатында улуттук программа иштелип чыгып, 2011 жылы өкмөттүн токтому менен бекитилген. Ал эми бул күндүн 4 декабрга белгиленип калуу тарыхына токтолсок, 2013 жылдын 4 декабрында Манас Семетей сейте күчилтиги ЮНЕСКОнун адамзат маданиятынын материалдык эмес маданий мурастарынын тизмесине кирген. Белгилей кетсек, Манас күнүнө арналган иш-чара коомдук 1-каналдын маданият, тарых, тил каналы аркылуу түз эфирде көрсөтүлүүдө. Ал эми Манас айтуу 5 декабрь күнү жыйынтыкталат. Нурпери Баказова, Кайнар Ормонов, ЛТР, Талас облусу.